Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Мына кудук казуунун эмесин жакшылап тартайын эми. Буюрса, ичине түштүм да, ичи кандай болуп атат деген интерестер болду эле, ичин силерге айтып коеюн да. Бул азыр бир, эки, үч, төрт, бешинчи метр да. Мынакей, ичине кантип цемент куйган, мынакей, көрсөтөйүн. Монтип опалубканы коебуз, өзү тоголок опалубка болот. Анан мындай бурчтар болот да, бул тирелип турат, ошондо анан тоголок болуп кармалып калат. Анан мындай жерлерин, кошкон жерлерин мына зым менен байлап коебуз. Анан мындай воронкасы болот, мындай воронка, мындай эмеси бар мына жеринде, илгичи. Мына жерге илип коесуң, бул тура берет. Анан мындай шов болуп тур да, анан мындай шовду анан мындай болуп шып алат кошулган жерлер, буюрса. Мынтип раствору барат. Ошол мына раствор келет чилик менен. Муну мен оодарам азыр, мына мынтип туруп оодарып коюп коем. Мына кетет чилик, анан оңой эле жакын коем. Бирок мен сал жакын болуп, мына эмне анча тартылбайса десе керек, чоң болуп, алыстан тартыш да желательно. Ошол кудук казган ичи ушундай болот. Кантип цементтеги, кантип цементтейт десеңер, ушундай да. Просто сен жакын болуп, мына немелери чоң чоң болуп көрүнүп атат да, ушундай. Анан мына жерлери шып алат цемент менен. Дагы ылдый казып, 1 метр казып, ушинтип кое беребиз.